дискотека болот, мектепте дискотекачы, а так мында клуб, кафелерге барганга болбойт деп ойлойм. Мектепти бүткөндөн кийин деле, биз ата-энелерибиз айтат ушундай клубтарга эме кылсак десек, уруксат бербейт да, студент кезинде деле успеть этесиң депчи. А окуучулук кезде бизде деле болот, мектепте дискотека ошого катышсак болот. А день рождения кач? День рождения деле эми барабыз биз, 7-8ге чейин уруксат сурап. Кечки 7-8ге чейин демек барса болот, э? Биз ушундай сурайбыз.